Ассалому алейкум, фермерлер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Мен бүгүн сиздерге Бишкек шаарынан сатылып жаткан гулаби породасындагы улактар, эчкилер, текени көрсөтүп берем. Көрүп туруңуздарчы, мына гулаби породасындагы эчкилер. О, мына теке сатылат, туугандар, ана мына теке сатылат. Ушу текени көрсөткөнү келдим. Мына эчки күйлөп, кызыгып калып туруп элечи. Туугандар, ушул теке төрт тиш теке. Анда могу гулаби породасы боюнча кыскача айтып коеюн. Бул кандай порода десеңиздер, булар, мына көрдүңүздөр, мындай булар Пакистандан чыккан сүт багытындагы эчкилер, туугандар. Породасы мына ушундай. Мына желинин чоңдугун көрдүңүздөр, сүт байлайт. Сүттү канча литр берип атат, эже? Бир эчкиден, э? Так, мындай көпчүлүк эгиз тууптур. Улак эмип алгандан кийин эртең менен примерно 1,5 литр, анан кечинде примерно 1,5 литр, 3 литрге жетип жетпеген сүт алып атабыз дейт. Мына улактарын көрүп турасыздарбы? Мына желин ушул жерге байлайт. Сааган өтө оңой. Сүт багыты, анан экинчи мунун багыты, туугандар, кооздук, декоратив, э? Мына ушундай, туугандар. Азыр сөздү кыскараак кылайын. Могу төрт тиш теке. Мына улактар ушунун пробницалары. Мына көрдүңүздөр, быйыл жаңы түшкөн биринчи төлдөрү мына ушулар. Ушул пробница, ушул сатылат. Баасы 200 000 сом. Андан сырткары мондай эки эркек улак бар, баасы 1000 доллардан. Анан мына ушундай ургаачы улактар бар, баасы 1500 доллардан. Анан тандамайга эчкилер бар экен, эчкилеринен 3500 доллардан алсаңыздар болот. Бирок баарын сатпайт, аралатып аралатып сатат, өздөрүн алып калат. Анан селекция каяктыкы десеңиздер, Бишкекте билесиздер, Каморинин, гулабинин эң күчтүүлөрүн кармаган Дилавар деген киши бар, өзү афганистандык, э, билесиздер. Ошол кишиден алып көбөйткөн, туугандар. Мынау 4-декабрда туулган чебич экен. Мына ургаачы, көрдүңүздөр, экстерьер эмне дейт, машалла. Мына гулаби ушул. Кыскасы, сүт, анан декоратив, туугандар, э. Анан эмнеси өзгөчө, эмнеге декоратив десеңиздер, мына биз машинанын коозу кымбат, үйдүн коозу кымбат. Неге эле биздин табиятыбыз кооздукту каалайт? Мисалы, үй жөн эле ылайдан куруп албастан, колдон келсе кооздоп, евро ремонт кылып жашагыбыз келет. Мына бул дагы кооздук, көрдүңүздөрбү, бир өзгөчө кооздук берип турат, адам жан дүйнөсүнөн жактырат. Мисалы, мына улакты карап коюңуздарчы, машалла. Мен карачы, эмне деген сулуулук, машалла, көрдүңүздөрбү? Мына ушундай ургачылары 1500 доллардан экен, туугандар. Мынау төрт тиштекенин баасы 200 000 сом. Чоң эчкилерден бир эки сатат экен, 3500 доллардан деп атат. Анан эркек улактарды 1000 доллардан, монда кичинекей эркектерин, ургаачыларын болсо 1500 доллардан деп койду. Бишкекте Маевкада турат, туугандар. Келип көрө бересиздер. Ушулар сатылат. Мына мынау биринчи туут мынау. Мына тургузуп көрсөтөйүнбү, экстерьер эмне дейт. Булардын мына кулагынан тургузат негизичи. Машалла, мына экстерьер, көрдүңүздөр. Машалла. Мынау теке да төрт тиштеке экен. Кулагы 75 дедиңизби? Кулагы 72 сантиметрлик теке, туугандар. 72 сантиметр кулак. Ой, эчкилердики 60 чыгабы анда? Эчкилердики 60 чыгабы мынау чоңдорунуку? Мынау эчкиники 60 чыгабы? 60. Кулагынын узундугу 60. А желин сонунда. Э, сааганы, желини кандай булардын? Жумшак, э? Өтө жумшак, э? Машалла. Улактын турушун караңыздар. Майдын 9унан 24үнө чейин туулган, э? Ана эчкилер. Эчкилери 3500 доллардан, теке 200 000 сом. Ургачы мондай улактар бир айлыктар 1500 доллардан, эки эркеги бар 1000 доллардан, туугандар.